Кезегинде Борбор Азиядагы эң ири базар деп табылган Карасу Борбордук базарынын ички өтмөк жолдору толугу менен реконструкцияга муктаж. Мындай бүтүмдү өкмөткө караштуу экологиялык жана техникалык коопсуздук кызматы чыгарды. Маселен, өрт өчүрүүчү унаалар жүрүүчү кызыл тилке соода кылуучуларга жең ичинен белгисиз тараптар аркылуу сатылып кеткен. Базардын учурдагы абалы кабарчыбыз Биргүл Бокошованын материалында. Карасу Борбордук базарынын жалпы аянты болжол менен 20 гектардан ашуун. Мында жеке жакка таандык 31 соода базары менен бирге 6 гектардан ашык жерди ээлеген мамлекеттик Туратали базары да бар. Адистердин айтымында базардын ички жолдорундагы кызыл тилке 2005 жылдар аралыгында өз алдынча соода орундарын куруп алуучуларга сатылып кеткен. Кырсык айтып келбейт эмеспи. Соода орундарынан үстүнөн өткөн электр чубалгыларына жакын жайгашкан полиэтилендин жасалган мына бул чатырлар өз эле өрттү чакырып турган сыйт. Кеңдик 6 метрде жолгон бул жол өрт өчүрүүчү машиналарды өтүүчү атайын жол болуп эсептелинет. Бирок өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жерде катарлаш эки адам да басканга мүмкүн эмес. Базардагы башаламандыкты иретке келтирип, коопсуздук жагын чыңдоо максатында өчүрүү кызматы атайын окуу уюштурду. Бирок кызыл тилкеге отуруп соода кылып жаткандар жыйналгы чакты өрт өчүрүүчүлөрдүн деле кереги жок болуп калды. Ахвалды көрүп жатасыздар, мына жерде азыр бардык кирип алышкан. Аларды жылдырыш үчүн кыйла вакыт кетет. Азыр жарым саат вакыт. Булар жылдыргынча уже өрт кете турган жерге жетип бүтөт. Азыр бизде бул жерде азыр баратан ачагыбыз 200 метр анан да ашыжак. Барыгынча уже күйүп кетиши мүмкүн бар жок. Өрт өчүрүүчү унаанын үнүн уккандан кийин кызыл тилкенин экинчи башын бөгөп алып, соода кылып жаткандар чаң тополоңго түшүп жолду ача баштады. Бирок канча аракет кылбасын машина тегерегин бетондоп курчап алган. Шишкебек сатуучу жайга келгенде өтө алган жок. 3 yıl murun hareket kılıp bu yerde bir sıra tazalagam. Andan beri daha şul aylı hükümet menen bazardın Turatali bazarının şul teşeli görülbögön çaralardı görbögönlügünen hazır da şunday başalamandık payda bolgonda. Ma çıkkandar bardığı aylı hükümetke karaydı. Bu yerden bazar akça çok tutat. Her bir elderden suraqla kança som alı tutat. Bazardın bütçesine akça tutat. Aylı hükümetten bu yerde hiç kandar teşeli yok. Базардагы башаламандыкка бир да тарап күнөөнүн моюндагысы келбейт. Базардын жетекчилиги болсо жашылча жемиш сатуучу атайын жайдын бардыгын, бирок соода жайына сатуучуларды мажбурлап да киргизе албай жаткандыгын билдирет. Мамлекеттик базар түшкөн кирешенин 50% же болбосо жылына 4 миллион сомду мамлекеттин казынасына төгөт. Крытый базарыбыз бар. Бул соодагерлерге бар шарты бар. Биз даже крандарды чыгарганбыз бирге. Крандар бар, бар жок, местоларындагы даярдаганбыз. Тилекке каршы алар киришпей атат да. Өрткө каршы кызматынын маалыматында соңку 2 жылда Карасуу району боюнча 3 жолу ири өрт кырсыгы катталган. Анын бири Аравандагы Мөмө жемиш базарындагы чыккан тилсиз жоо 100 соодагердин ордун каптап миллиондогон чыгым алып келген. Анда да так азыркыдай көрүнүш орун алган. Тагыраагы өрт өчүрүүчү унаалар жол боюндагы тоскоолдуктардан улам өрт чыккан жерге жеткен эмес. Миргүл Бокошова, Жылдызбек Болотбеков, Коомдук 1-канал, Ош облусу.